Россиянын Кыргызстандагы жана Кыргызстандын Россиядагы Эриш Аркакы жылы 27 февральда Москвада салтанаттуу ачылат, тага карата даярдыктар аяктап калды. Ачылышта искусство чеберлеринин чоң программадагы концерти тартууланат. Бишкек шаарынын мэриясынын эл аспаптар оркестри, Исабаев атындагы Камбаркан фольклордук этнографиялык ансамбли, Ак Марал бийчилер тобу, опера жана балет театрынын хору жана Акак комузчулар ансамбли жана башка белгилүү ансамбльдер өз өнөрлөрүн көрсөтүшөт. Сөз кабарчыбызда. Кыргызстандын Россиядагы жана Россиянын Кыргызстандагы канаатташ жылынын ачылышына саналуу күндөр калды. Ага карата өр чечүү орчулар, искусство чеберлери кызуу даярдык көрүшүүдө. Алардын бири Мырзайым Токтосунова. Болгону 12 жашта болсо да жоопкерчиликтүү ишке камданууда. Кислофон музыкалык аспабында кол ойнотуп, талантын тартууламакчы. Ири иш чарага алгач ирет катышып жаткандыктан толкунданып турганын жашырган жок. Мен кыргызча танец деген эмени аткарам, анан кийин попури болот. Ошондо биринчисинде болгондон кийин анан кийин эме болуп кетет. Лебединое озеро болуп кетет, анан увертюра болуп кетет Кармен. Сүйүнүп жатам эле барганы Москвага, анткени бул биринчи жолум. Мырзайым деген кислофонду ойногон кичинекей кызыбыз менен алардын 11 жаштагы кислофонисти чогуу ойношот. Экөө биздин автарды Молдобасановду биздин кызыбыз ойнойт. Чайковскийдин чыгармасын Россия тарабы ойнойт, анан классика бизден экөө чогуу ойношот да. Россиянын Кыргызстандагы жана Кыргызстандын Россиядагы Эриш Аркак жылы 27 февралда ачылат. Салтанаттуу Азим Кремль сарайында болмокчу. Анда Кыргызстандын 200-дөн ашуун чыгармачыл атуулдары талантын тартуулайт. Катарында Бишкек шаарынын мэриясынын эл аспаптар оркестри, Чала кыз Исабаев атындагы Камбаркан фольклордук этнографиялык ансамбли, Ак Марал бийчилер тобу, опера жана балет театрынын хору жана Акак комузчулар ансамбли бар. Биз бүгүнкү күнгө толук даярбыз. Костюмдар тигилди, реквизит жазалды, ноталардын баарын жазып, жаңыдан папкаларын кылдык. Бизде 205 артист катышып атат. Концерттик иш-чара классикалык фольклордук жанрда түзүлгөн. Анын ичинде улуттук чыгармачыл топ, хор, солисттер жана актёрдук курам бар. Азимде эки өлкөнүн ыр чечүү орчулары биргеликте чыгармаларды аткарышмакчы. Мисалы, комузчулар менен балалайкачылар бирге күй чертишет. Ал эми бир жыл аралыгында 221 пункттан турган маданий иш-чаралар орун алат. Ошо Россия Федерациясынын мыкты таланттары ошо биздин ырчылар менен бирге ырдашып, бирге ушу сахнага чыгат да. Бул биз үчүн дагы чоң жоопкерчилик, анткени бирдей деңгээлде ушундай бир маданияттын бир жылдызын жандыра турган чыгармаларды көрсөтүшүбүз керек да. Маданий саамалыктардан сырткары башка тармактарда да иш чаралар өткөрүлөт. Екатеринбургда аймак аралык экономикалык форум уюштурулат. Ал эми Петербургда өтүүчү ушундай эле форумга кыргызстандык ишкерлердин катышуусу күтүлүүдө. Белгилей кетсек, Эриш Аркак жылды өткөрүү чечимин эки мамлекеттин башчылары кабыл алган. Негизги максат мамилени бекемдөө. Айтмакчы, канаатташ жылдын жабылуу салтанаты Бишкекте болот. Айнура Жанышева, Турар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.